Урматтуу бир туугандар, ардактуу агайындар, бүгүн биздин сабагыбыз албетте орозонун астында орозого байланыштуу болот. Орозонун шарттары туурасындагы сөз, орозонун шарттары, орозонун парыздары, орозонун рүкүндөрү, орозонун өкүмү жөнүндөгү сөз келгенде, албетте бул баарыбызга түшүнүктүү маселе, бирок ошол эле учурда аны тактап алган бизге кайра жакшыраак. Анткени кээ бир учурда адамдар орозо кармоо парз болбогон адамдар орозо кармап алышат. Ошону менен орозо кармап сооптуу болом деп кайра күнөөкөр болуп калган учурлар дагы бар. Демек мына ошол маселе. Биринчи маселе орозонун рүкүнү дейт. Рүкүн деген түркүк. Түркүк мына ушул мечиттин түркүгүндөй, эгерде түркүк болбосо мечиттин шыбы түшүп кеткендей эле, ошол орозонун түркүгү бул эмне? Ал-каффу ан казаи шахвати ал-батн вал фарж. Адам эки шахваттан, курсагы менен жыныстык шахватынан сактануу. Тамак жебейт, ичпейт жана жыныстык мамиледе болбойт. Мына ушул маселе, ошол орозонун негизи түркүгү. Демек, орозодогу негизги маселе тамак жегенден, тамак ичкенден, суусундук ичкенден жана жыныстык мамиледе болгондон сактануу. Бул эң негизги маселе. Экинчиси, орозонун өкүмү кандай десе, эгерде бир адам орозо кармаса, сукутул важиб ан зимматихи ва найлу саваб мин Аллахи таала, мойнундагы милдеттен кутулат. Бардыгыбыздын мойнубузда милдеттерибиз бар. Адам орозону кармоо менен эмне өкүм болот десең, карыздан кутулат. Бир адамдар орозону кармаганда арыктоо үчүн же башка нерсе үчүн де жок, андай эмес. Биринчи мурат максат орозону кармоо, урматтуу бир тууганым. Бул эмне? Кудайдын астындагы милдеттен, карыздан кутулуу. Андан кийинки сөз орозонун шарттары туурасында. Орозонун шарттары өзү 3 түргө бөлүнөт. Биринчиси шуруту вуджубис саум, орозонун милдеттүү болуусунун шарттары. Мисалы үчүн бир адам бар, ошол адамга орозо милдеттүү болот, важип парз болду. Ошол кайсы шарттар табылганда ошол адамга орозо парз болот. Бул өзүнчө шарттардын бир түрү. Экинчиси шурут вуджубул ада. Бир адамга орозо парз болду, бирок ага аткаруу парз эмес. Демек, аткаруунун важип болуусунун дагы шарттары бар. Орозонун өзүнүн важип болуусунун, милдеттүү болуусунун шарттары өзүнчө, андан кийин ошол важип болгон орозонун азыр аткаруусунун милдеттүүлүгүнүн шарттары. Үчүнчүсү шуруту сиххатил ада, аткарылган орозонун дурус, туура болуусунун шарттары. Орозону кармайт, бирок кармаган орозо туура эмес болуп калат. Демек, кармалган орозонун дурус болуусунун шарттары өзүнчө шарт катары кетет. Жана ошондой эле милдеттүү болгон орозонун аткаруунун милдеттүүлүгү өзүнчө шарт катары кетет. Андан сырткары орозонун милдеттүүлүгү өзүнчө шарт катары кетет. Мына ушул маселелерге токтолгонго аракет кылабыз. Биринчиси орозонун важип болуусунун шарттары. Орозо качан важип болот, качан важип болбойт деген маселе. Төмөндөгү шарттар толук табылган адамга орозо кармоо важип парз болот. Анын биринчиси ислам, мусулманчылык. Орозо мусулман адамга парз болот, мусулман эмес адамга орозо парз эмес. Бир мусулман эмес бирөө келип мен орозо кармап атам десе, анын орозосу өтпөйт. Ал биринчи мусулман болуш керек, андан кийин калган маселелер андан суралат. Мисалы үчүн бир адам бүгүн мусулман болду. Бүгүн орозонун 15-и деп айтабыз. Бүгүн мусулман болсо, калган буга чейинки 15 күндүк орозо мындан талап кылынбайт. Анткени алар капыр эмес эле. Кээ бир адамдар ошолорго деле жолук салдыргысы келип, ошолорго орозо карматкысы келип, ошолорго ларак ичиргиси келип, ушундай иш кыла беришет да. Жок, андай эмес. Ал эмес, кээде биздин артисттер, орустар чыгып алып, Филатов бир күн айтат, мен орозо кармап атам дейт. Ошентсе мен жакшы көрүнөм деп, башка деп, жок, орозо кармаш үчүн сен биринчи мусулман болушуң керек, ошондон кийин гана орозоң кабыл болот. Кур'ани Каримде Бакара сүрөсүнүн 183-аятында Кудай Таалам айтат: "Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сиям." О имандуулар, иман келтиргендер, силерге орозо парз болду дейт. Кур'ани Каримдеги чакыруулар кээде о адамдар деп келет. Дегенде мусулман эмес, бардыгына тиешелүү болот. Кээ бир жерде о аялдар деп келсе, эркектерге тиешелүү эмес болот. Бирок о мусулмандар, момундар дегенде мусулмандарга тиешелүү болот. О иман келтиргендер, момундар, силерге орозо парз болду деп айтып атат. Ошон үчүн биздин мусулман эмес бир тааныш достор болуп калса, кызматташтар болсо, аларга орозонун фазилетин айтып түшүндүрүштүн ордуна, аларга Кудайды улуктап, Кудайдын бар экенин билдирип, аларды мусулман болгонуна аракет кылганыбыз жакшыраак болот.
İkinci bir dalilimiz فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَسُمْهُ Bakara Suresi'nin 155. ayetinde sizlerden aranlardan kimdir biri Ramazan ayına güvölük ötse, Ramazan ayı birinden oşu 30'dan 29'da çeyinki gündün birine jetip kala turgan bolsa oroza karmasın deydi. Sizlerden biringer dep aytып atat. Sizlerden biringer degen söz sizler kimdir dese bul oşul anda murda hayatta musulmandara kayırlı bolsa demek musulmandara hayatta sizlerden biringer ey musulmanдар Ramazan ayına jetip ele kalsaňar oroza karmagan sizlerge mildetti bolat dep aytып atat. Demek bul dagы musulmandarga tiyешелүү. A birok Ramazanga jetpey kalsaçı mına 27 oroza dep atabız 26 gün ölüp kalsa oroza buga farz emes. Antken al orozoga jetken jok, orozoga güvölük bergen jok. Güvölük berүү degen orozonu görүү, bilүү degen ele söz. İnnen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem lem ya'mur men aslama minel kuffari ba'da fardiyeti Ramazana bi senevatin bi qada'i siyami amma fatahum deydi. Peygamberimiz aleyhisselam nuwagında adamlar musulman boluşar ele. Orozo parz bolgon жылдан кийин, 5 жылдан кийин, 6 жылдан кийин деле musulman emesler gelip peygamber aslında gelip kelime aytып musulman bolgonda peygamberimiz sen musulman bolupsun, jakşylyk kesin. Orozonun parz bolgonduguna 5 yıl boldu. Sen 5 yıl emen karmap ber dep hiç kaçan buyruk bergen emes eken. Demek uşundan bilsek bolat, orozo musulmanga gana parz, musulman emeske orozo urmatly bir tuğanım parz emes. Balkim bir orusça musulman emes, orus musulman boluş ihtimali var. Orus ayta berбеш керек. Musulman emes biri oroza karmap atsa görüp kalsanız, meyle emi karmay versin, barıp jakşı bolat dep mında ümit kılıp koyabız da kede. Jok antpеш түшүндүрүп aytыш керек. Sen menin dosumsun. Sen dinin başka. Oroza karmap atasın. Birok sul oroza kabul boluş üçün oşol orozonu buyurgan zatqa işenişin gerek sen. Sen orozon kaça mıyzamdı şariatты bolat, sen Kuday Taala iman keltirip işengen uçurda gana dep түшүндүрүp aytsaң, balkim oşol nersenin özü oşol adamga davat bolup dinge kirgizişi mümkün. Yassiru ve la tuassiru. Adamlarga jеңилдеткиле, кыйнабагыла, оордотпогула деген hadistin manisi dindi boluşun bolgondo aytkıla deydi. Biz adamlarga түшүндүрөбүz, жеңил кылабыз деп отуруп динди оор кылып алабыз да. Жок, анын кереги жок. Дин кандай дал ошондой жеткирсек, дал ошондой айтсак, ошол адамдардын фитнаты туура келет. Кээде бизге туура келбей калып, адамдар укпай калат экен деп жеңилдетип беребиз. Жок, андай эмес. Диндин болушун болгондо айтсак, бул өзү жеңил анткени Куранда Кудай Таала айтат, хадисте айтат, ад-дину юсрун, дин өзү жеңил деп айтат. Bir misal üçün İza aslama'l kafiru fi ba'di şehri Ramazana feleyelzemuhu qada'u ma maza. Antkeni deyt misal üçün bir adam orozonun 15 günü, je 14 günü musulman bolsa, oşogo çeyinki ötken günдөр üçün al qaza tutup beribeyt, antkeni al musulman emes bolçu. Bugün orozon 15'i. Bugün oroza musulman bolsa, bugünden başlap karmayt. Al emi geçegiden başkasının bardığın emne karmap beribeyt, aga kaza bolbayt. Ahli sünnet vel cemaatın bardığı mına uşunday tartipte urmatlı bir tuğandar. İza aslama fi yevmin min Ramazana qabla az-zawali la yelzamuhu savmu zalikel yevm hatta la yelzamuhu qada'uhu. Emi bir adam ertemene saat 11'de musulman boldu. Ertemenen orozonu kaçta bektebez? Bu yıl misal üçün boljon menen 3:30'da bektebez. Anan saat 1:30'da peşin okuyubuz. Bu saat 10'da 11'de musulman boldu. Ertemenen kapır bolçu, bagımdatda kapır bolçu. Saat 11 bolgonda Kuday Taala hidayet berip jüregine eşhadu en la ilaha illallah ve eşhadu enne Muhammeden abduhu ve rasuluh dep kelime aytты. Musulman boldu. Muşul adam oşol günkü orozonu karmap berebi jok bu dese, jok, al günkünü karmap beribeyt deydi. Bugün musulman, azır musulman, birok ertemenen orozo başlagan vaqttan başlap musulman bolbo